Быйыл өлкөдө 10 жылда бир жолу өтүүчү эл каттоо жүргүзүлөт. Учурда бул иш чарага улуттук статистикалык комитети кызуу даярдык көрүүдө. Ал үчүн мобилдик тиркемени иштетүү, жумушчуларды кабыл алып, аларды окутуу сымал иштерди алып барып жатышат. Белгилей кетсек, бул жараянды 2 жыл мурда эле өткөрүү пландалган. Бирок пандемиянын кесепетинен анын убактысы жылдырылган. Бириккен Улуттар Уюмунун сунуштары негизинде 2016 жылы өткөн КМШ мамлекеттеринин саммитинде да каралган бир 10 жылда бир эл жана турак жай фондунун каттоону өткөрүү боюнча. Буга чейин Советтер Союзунун учурунда дагы 8 жолу эл жана турак жай фондунун катты өткөрүлгөн. Быйылкы жылкы өтө турган эл каттоонун өзгөчөлүгү мурдагы жана башында айтып өткөн эл каттоонун баары бул кагаз жүзүндө өткөрүлгөн. Быйылкы жылы бул электрондук форматта өткөрөлү деп атабыз. Бул кандай деген сөз? Бул жанагы эле мобилдик телефондор аркылуу Android 5 тиркемеси бар мобилдик телефондор аркылуу эле жана планшеттер аркылуу эл жана турак жай фондунун каттоону жүргүзгөн. Улуттук статистика комитетинин эл каттоосу эми 2 этап менен өткөрүлөт. Биринчиси 25 мартта башталып, ал 3 апрелге чейин уланат. Анда райондук борборлор шаарларда жана айылдардагы баардык адамдар каттоого алынат. Ал эми тоолуу аймактарда жана алыскы жерлерде жашаган адамдар үчүн 2 этап менен каттоо 23 апрелден 2 майга чейин уланат. Каттоо учурундагы сарамжылоо 5 формадан турат. Мисалы, биринчи форма жарандардын аты жөнү менен толтурулса, экинчи формада ага кошумча дагы 17 суроо берилет. Ал эми үчүнчү форма турак жай фондуна тиешелүү болот. Мисалы, үйдүн курулушунан тартып, анын ичиндеги шарттардын баардыгы боюнча маалымат жазылат. Ал эми 4-чү форма чет өлкөлөрдөгү мигранттарга тийиштүү болсо, 5-чү форма батирде, ооруканада же дагы башка жайларда убактылуу жашап жүргөн жарандарга арналган. 17 суроонун ар биринин ичинде майдаланып кеткен суроолор бар. Бул жерде эмне жөнүндө маалымат алышыбыз мүмкүн? Туулган жылы, күнү, билими, киреши булагы, мобилдик байланыш менен билүүсү, интернетти билүүсү. Бул каттоо бланкасында киреше булагынын эле түрүн эле сурайбыз да. Кайдан, мисалы, дыйкан чарбадагы же мекемеде иштегенсиң, жанагы конкреттүү түрдө канча каражат таптың, кайда жоготтуң деген маалымат суралбайт. Мал мүлкү, канча малың бар, канча дохотуң бар деген суроолор болбойт бул жерде. Бул иштерди аткаруу үчүн учурда Улуттук статистика комитетинин мекемесинде IT адистери атайын окуудан өтүүдө. Аларга каттоо тууралуу сабактар менен бирге тиркемени колдонуу тууралуу маалыматтар берилип жатат. Ошондой эле эми жер жерлерден дагы 27 миңге жакын адам убактылуу ишке алынат. Анын ичинен 24 миң адам каттоо жүргүзүү үчүн керек болсо 500'ү координаторлукка, дагы 2,5 миңдей адам инструктор контролер болот экен. Убактылуу ишке орношууну каалагандар 18 жаштан жогору болуулары шарт. Алардын баардыгына тең орточо айлык акы төлөнөт. Мисалы, каттоочулар менен инструкторлордун маянасы 7,5 миң сом болсо, координаторлордун эмгек акысы 9 миң сом деп каралган. Ар бир каттоочуга удостоверение берилет. Ал удостоверенияда өзүнүн сүрөтү болот. Каттоо болуп аткан учурда атыңызды эле гана сурайт. Бир үч арбада эки окшош ат болуп калган болсо, ошол эле учурда отчествосун сурайт, атын, отчествосун. Же болбосо жана больница сыяктуу мекемелерде убактылуу келип тургандарда алардын фамилиясын жана атын эле сурайт. Ошондойлорго көңүл бурушуңарды суранат элем. Себеби дегенде азыр билесиздер, ар кандай шылымдар болушу мүмкүн. Белгилей кетсек, Кыргызстандын аймагында элдин санын каттоо 1897 жылдан тарта жүргүзүлүп келет. Алсак Совет доорунда бул жараян 8 жолу өткөрүлсө, Кыргызстан эгемендик алгандан бери 2 жолу эл каттоо болгон. 1999 жылы калктын саны 4,800,000 болсо, 2009 жылы жарандардын саны 5,300,000 адамга жеткен. Учурда элдин саны 6,700,000 деп айтылууда. Улуттук статистикалык комитети алгачкы эл санактан бери калктын саны 10% өскөнүн белгилеп келишет. Дастан Жолдошов, Денис Ламбешенбаев, НТС.